Көпчүлүк лимондун бир шалегин окшоштурган цитрус мөмөсү лайм. Анын организмге болгон пайдалуулугу абдан чоң дагы, анын 200-дөн ашуун түрү бар. Ал эми мекени болуп, Азиянын түштүк-чыгышындагы Малакка жарым аралы болуп эсептелинет. Лайм диаметри 4-5 сантиметр, тоголок, кебири сүйрү болгон цитрус мөмөсү. Курамындагы витаминдер медицинада жана жупар-жыттарды жасоодо колдонушат. Анын С витамини даамына кычкылдуулук берип, жытын чыгарат. Өзгөчө арыктагысы келгендер үчүн лайм чоң жардамга келет. Себеби ал өзүнө 2 гана грамм сахарды камтыйт. Ошондуктан кант диабети барлар үчүн дагы сунушталат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, лаймдын сырты ачык жашыл түстө келет дагы, жылтырап турат, жана ошондой эле абдан ширелүү көрүнөт. Даамы болсо, кычкыл таттуу келет дагы, жыты дагы абдан буркурап турат. Анын багы 2-5 метрге чейин жетип, жалбырактары кочкул жашыл, ана катуу келет. Узундугу болсо 5 сантиметрди түзөт. Ал эми гүлдөрү ак жана абдан жыттуу болот. Бакта отургузгандан кийин 4-5 жылда мөмө байлап түшүн бере баштайт. Жамгырлуу жаз мезгили аягына чыгып калган убакта май-июнь айларында гүл ачып баштайт. Августта биринчи лаймдардын бышканын көрүүгө мүмкүн. Ошентип күз айларынын аягына чейин түшүм жыйнасы болот. Даамдуу жакшы лаймдарды сатып алуу үчүн төмөнкү кеңештерге токтолобуз. Цитрус мөмөсүн сатып алууда анын сырты жалбырагы менен болсо, же болбосо бактан үзүлгөн жери анча кургабаган болсо, демек лайм жаңы дегенди билдирет. Ошондой эле сыртында эч кандай так болбошу зарыл. Орто көлөмдөгү лайм 50 граммдан кем болбосу тийиш. Себеби канчалык салмагы жогору болсо, ошончо ширеси бар деп түшүнүүгө болот. Катчыңыздагы мөмө жемиштер тизилген тизмеге лайм дагы орун алды деген ойдобуз. Көрүшкөнчө.